мына, например, огородны заниматься япкандар, чок адам бакчылыкта, кимдир үзүмдүк ичинде чалышкандар. Ну, в общем-то, айтажагым ки, мына мен карбаба мисаль. Шу дагын үстүндө шу кабын, кабак, карпыз өлү өстүргендер. А мына биелерimiz болсо силива бак эди. Аны эди кераздык. Уне эди алма тамак боюнда кында үйдө армытлык, өрөк, алма, жаныңыз тегеши мына эди бир вакытлары алманын жерине катерлер жүргөндө бир вакытлары суулар жакшы болгон экен.